Менин атым Кори, АКШнын Аризона штатынан келдим. Түшүнүктүү. Өткөн көчмөндөр оюндарында мен Аризонадан келген ковбойлорду көргөм. Алар кийинки жылы ат полосу же көк бөрү ойноого ниет кылышкан. Сиз бул жерде көк бөрү ойногону келдиңизби? Быйыл эмес. Мен Аризонада буга чейин көк бөрү ойногондорду билбеймин. Мен аны биринчи жолу көрүп жатамын. 2024-жылы келип ойноого абдан кызыктармын. Түшүнүктүү. Анда төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына эмне үчүн келдиңиз? Мен эр эңишке катышуу үчүн келдим. Демек, сиз эр эңиштин эрежелерин билет турбайсызбы? Буга чейин эр эңишке түшкөн эмесмин, бир аз гана көргөнмүн. Эр эңишке катышпасаңыз, азыр кантесиз эми? Мен кызыгамын. Күрөшүү жана ат минүү — бул жаш балдардын кыялы да. Күрөшүп, ат мингенден артык эмне болушу мүмкүн? Демек, сиз эр эңишке катышууну каалайсыз, бирок бул жерде мындай мелдешти таба элексиз? Жок. Сиз кийинки көчмөндөр оюндарына келишиңиз керек экен да. Уюштурса, сонун болмок. Жалпылап айтканда, Изник шаарында өткөн көчмөндөр оюндары кандай таасир калтырды? О, сонун, ооба. Көк бөрү укмуш болду, күрөш дагы жакты. Күрөш менен көк бөрү көргөн аябай жакты. Ачылыш аземи сонун болду, жакшы болду. Абдан жакшы. Демек, биз сизди кийинки көчмөндөр оюндарында көрөбүз да. Мен муну абдан каалайт элем.